Чужды, но они у нас свои. Ежи. Брат, насыбай койчу. Насыбай? Ооба. Кыздар, силер насыбай атып калдыңар уже. Э? Мен кыз эмесмин. Эми аны эмне айтып атасың мага? Просто зыян эмеспи дейм да кыздарга. Мен эркекмин. Эркек? Ооба. Боюңарды көрүп эле жүрбөйсүзбү биз клубда мушташкан. Келчи. Ачык эле жүрүп калдыңар ушундай, э? Мына чура кел. Эй, жан, кечки эле моуну кийип жүрө бересиңби? Элдин баары айтып атат сенин кийими жок деп. Мынакта Арна деген сонун магазин ачылыптыр. Өлү эле скидка кылып тур. Алчы бир нерсе. Сен эмне, мен кийимге акчасы жок деп ойлоп атасың? Жок, эй. Бас, ошо магазиндин эң кымбат кийимди сатып алам мен. Э? Ооба, бас. Мага ушул дүкөндөгү эң кымбат кийим берип койгочу мага. Мынакта сонун процент бар экен. Сонун жарашат экен, карачы. Арзан экен, болбойт. Мунун да арзан экен, болбойт. Точно ушул эң кымбатпы? Ооба. Всё, анда ушуну алабыз, э? Алло. Короче, мага iPhone 13 Pro Max'ын салып мага, хорошо? Максимальный памяти. Всё, акчаңы которуп койдум, давай, жду. Жан, сен акчаң өлө көбөйүп кеткен окшойт, э? Конечно. Карасам, жаңы пальто алып эле, салондон чачыңды жасатып эле. Каяктан мынча акчаң бар тең? Короче, кечиндечи. М-банктын ссылкасын коюп туруп жаткам да, эртең менен турсам 200 000 сом түштүр деп кой. Алып койбосун деп куруп салдым мага кайра. Сен жиндисиңби? Жок, сенчи? Жок, эй. Мен сага 200 000 сом карыз эмес белем. Ссылка пылкасы жок эле, кечинде мен сага М-банктан которуп койгом ошол акчаңды. Жан, телефонуңду берип турчу, пожалуйста. Эмне болсун менин телефонум? Меники зарядкасы өчүп калды, бирөөгө смс жаза алайынчы. Паролуң кандай? 1122. Всё, рахмат. Мага жазып атат. Паролуң кандай? 95 36 48 56. Кандайсың жан? Жакшы. Ака, бул сага. Рахмат. Неге берип атасың? Жөн эле. Сени сүйүндүрүп коеюн деп. Бир нерсе кылдыңбы сен? Ой, жок, ой. Сен точно косяк кетирдиң, э? Ой, косяк кетирген жокмун жан, жөн эле гүл берип атам сага. Сен мага айтпай башка кыздарга барып атасың же? Ой, кайсы кыздарга бармак элем, жан, жөн эле гүл берип атам сага, мындай гүл сүйүндүрүп коеюн деп. Сен жөн эле гүл берчү эмес элең го мага, айтпайсың, неге берип атасың? Ой, жөн эле жан, жөн эле, мындай эчтеке жок, жөн эле гүл берип атам. Айтпасаң кой, чыктыңбы? Эй, жан. О. Сага бирдеке айтайынбы? Эч кимге айтпайсыңбы? Хорошо. Жана Абылай деген досуң бар го? Өлө эле былчыйып кетиптир го сен менен. Ооба, ал өлө семирип кетти. Даже көлгө плафикчен эмес, ал кийимчен түшөт, уялыпчы. Ооба. Ушунчалык семиз болуп кетти. Айтпайсыңбы? Айтпы, ошо айт. Ами, эмне эле турам го мен? Брат, сен деле эч кимге айтпай эле койчу, э? Бирок макул эми, өзүм деле акыркы мага семирип кеттим жаман. Дары пары вообще жардам бербей койду. Сен Маматов деген хирургка барсаң, өлө арыктатат. Ой, бир аппарат менен мындай саяттан майларын сордуруп, сордуруп коет. Даже көлгө сен трусы жок деле түшө бере турган болорсуң. Аппарат менен. Ушул менен Абылайды бир жакшы эле бир арыктатсаңыз, бир мондай болсо бир жакшы болот эле да ушул. Сен деле муну курсаң сордуруп салбайлыбы? Карачы. Чын эле айт, ушуну сордуруп туруп, Нуризанын жамбашына сайып койсок. Жок, эй. Жан, берчи, мен айдап көрөйүн. Жунчай, сен айдай албайсың. Эми берсең үйрөнүп айдайм да. Меники менен үйрөнөсүң. Бар, автошколго барып үйрөн. Алар эмне, праваны акчага эле берип коет, алар үйрөтпөйт нормально. Э, сен нормальный автошколага бар да, эй. Кайсы? Өлө сонун автошкола айтып берейин. Көзүңдү жумуп элестетип турсаң сен. Э, ал автошкола дегенчи, өлө сонун компьютерный классы бар, бүт знак бүт өлө окутушат. Прям окуйм деген адам бар, окуш керек да ал жергечи. Анан сабакка 3 күн, 4 күн келбей койсоң, окуудан чыгарып таштайт. Анан экзаменге барганда, эгер экзамен билбесең, акча албайт алар, экзаменден өтпөй каласың, болду. Эй, жан, эй, эй, жан, бүттүбү? Эй, өлө элестетип кетиптирмин да, бүттү. Эмне? Эй, тетиги кыздын фигурасын карасаң, жан, блин, биринчи жолу көрүп атам деп кой. Жок. Эй, карасаң эми. Жок. Эч нерсе дебейм, жан. Сен эле жагасың мага, карабайм мен. Эй, өтүп кетет азыр. Жок. Сен сууну алып берип койчу жан мага, тетим. Эй. Ошондо эле момдой болгон балык кармап атпайбы э. Акчачы. Акчучу. Рахмат. Момдой болгон балык кармап атпайбы эле мынча. Кичинекей эле го. А жок, момундай болгонун кармады окшойт, чыканак менен тең, чыканак менен тең. Анын кайрмак менен тартканда өзүнчө бир болот экен да анан. Акчачы. Рахмат. Каймак менен тарткан өзүнчө бир элестеп килейген балык болсо, анан өзүнчө бир болуп экен да, вообще элестетип монтип тартып чыгышчы. Э, аны деген вообще тартып чыга албайт. Кантип чыга? Э, анан барып каймак менен чыгарып, кайык менен сүзүп, түшкүрө бербечи кайра кайра. iPhone 13 и iPhone 13 mini получили увеличенный аккумулятор. iPhone 13, эй, я iPhone 13 болсо, э, вообще. Менде бар да iPhone 13. iPhone 13пү? Ооба. Мифон эмес, iPhone 13. Ооба, оригинал. Артында алманын сүрөтү бар. Ооба. Кана? Мына. Сен iPhone 6 менен iPhone 7 скотч менен чаптап коюп, ошону iPhone 13 деп атсың. Ооба, зато процессор бир да, көрдүңбү? Кандай иштейт экен бул? Кадимки эле iPhone 7 иштейт. Үйдө Samsung S8 бар да. Ошону iPhone менен кошуп койсо, кандай болуп калат болду экен, эй? Анын деген Huawei болуп калат да. Huawei болуп калабы? Э, жан, вайн тартпайлыбы? Да, чеч. Эмнеге? Чечин, чечин. Эмнеге, жан? Чечинчи, эй. Эй, токтосоң, эмнеге? Ой, экөөбүз чечинип сүрөткө түшкөнгө жетишпей калдык. Анан? Хотя бы чечинип вайн тарткандардан биринчи бололубу? Эй, сен билдиң беле, 10 жылга бөлүп төлөө менен квартира сатып алсаң болот экен. 10 жылда проценти толуп кетпейби, койчу? Э, каякта процент, вообще процент жок, исламский принциптер менен. Каякта экен? Ой, 23-декабрь күнү саат 10дон кечки 10го чейин ярмарка болот Айкөл Ордо ресторанында. 10 строительный компания болот, каалаган бир компаниядан сатып аласың квартира. Еще Медер менен Нуризадан келдим десең, толтура скидка болот. Сонун экен, э? Өлө сонун экен. Туугандардын баарын чакырып. Полный чакырыш керек. Мен да алып койсом. Э, жан. Ооба. Э, сен деле калыңыңды 10 жылга бөлүп төлөө менен неме кылбайлыбы? Жөнө турчу, мен сам эмне, квартира алып элем, кыйын тим эле. Э, 3 жылга хотя бы кылсакчы. 3 жылгабы? Болот, бирок исламский принцип болбой калат да, процент өлө эле көбөйүп кетет. Ой. Макулсуңбу ошого? Жок, намаз окуйм. Мен сага таарындым. Эмнеге таарындың? Могун карачы, Эля девушкасына 13-ү айфон алып бериптир, а могун кара, Аза деген девушкасына шуба алып бериптир. Анан? Ошо сен мага эчтеке алып бербейсиң, таарындым мен сага, уктуңбу? Эй, алып берип атпаймынбы. Алло, э, Аза, эл экөөңөр девушкаңарга ар кайсы нерсени алып бере бербегилечи. Э, Нурза силерге подписан да же болбосо сторис киргизбей эле мындай эле алып берсе болот да. Ооба да, өчүртүп койгула, пожалуйста. О, давай. Э, ал пранк экен, эй. Жаным, могу Тахмина деген ким? Эме, двоюродной сестренкам да. Могу Айпери деген ким? Ал налоговыйдагы эже. Айчүрөк деген ким могу? Ал сенин косметологуң. Айтурган деген ким могу? Э, мен каяктан билем, жан, блин, өзүңдүн телефонуң го, сурай бербечи, мешает. А, точно, мен контактымды тазалап. Una chulo y el.